Кумтордо 1996 жылы кен казуу иштери башталганда Кыргызстан 67% кирешесин алса, канадалыктар 33% алган. Ошондо өлкөнүн туңгуч президенти Аскар Акаев Кыргызстандын байлыктары тоолордо. Буйруса өлкөбүз 2-нчи Швейцария болот деп мактанган жайы бар. А бирок иш жүзүндө андай болгон жок. Кийин Аскар Акаев Кумтор келишимин кайрадан карап, кирешенин 67% канадалыктарга кармата берсе, калган 33% гана Кыргызстанда калат. Акаевдин чыккынчылыгын Бакиев да улантып, алардын бийлигинин тушунда Кыргызстандын үлүшү 16% төмөндөйт. Ошентип канадалыктар эгемен алгандан бери кен байлыктарды уурдап келгени аз келгенсип, Атамбаевдин бийлигинин тушунда Кыргызстандын улуттук байлыгы болгон мөңгүлөргө кол салып, экологиялык чоң жоготууга алып келди. Тилекке каршы 7 жылдын ичинде эчтеке оңдолгон жок да. Эми азыр мына жаңы президент келди, жаңы өкмөт келди. Алар кандай маселени чечет, буларды көрүп жатабыз. Себеби мына алар дагы келишимге болот деген сөз болду, бирок келишимге столго отура элек. Мына как раз ушу бүгүнкү төгөрөк столдун жанагы жыйынтыктары, далилдерин бүт бардыгын биз беребиз. Ошону мына бул келишим түзүп атканда сөзсүз түрүндө өкмөт толук пайдаланса болот да. Эми мында буга чейин көргөзүп атпайбы? Буга чейин булардын бардыгын эске алынбай, тиги канадалыктар айткандын баарына биз макул болуп атып кол коюп аттык да. 2017 жылга чейин. Кумтордогу экологиялык зыян үчүн кыргыз өкмөтү канадалык инвестор Сентера Голдту 2013 жылы сотко берип, 100 миллион доллар кенемте талап кылган. Бирок 2017 жылы стратегиялык макулдашуу кабыл алынып, Кыргызстан доосунан кайра баш тарткан. Анын ордуна Сентера Голд онкологиялык кызматты жакшыртууга 10 миллион, жаратылышты коргоого 50 миллион доллар бөлүп берүүгө макул болгон. Бирок Сапар Исаковдун бул келишими да Кыргызстанга каршы чыккынчылык катары сыпатталып, эл өкүлдөрүнүн курчусунун пикирине кабылды. Алтынын урдаткан Кыргызстан, бирок мөңгүсүн талкалаган эмес. Биз сындаган Бакиевтерге акча барган эмес. Сапар Исаков кыргыздын тарыхында кыргыздын мөңгүсүн талкалаган, ошого жол берген премьер-министр катары. Мөңгүнүн каргышы барбы билбейм, бирок кай биринин каргышы бар. Кай биринин мекени мөңгүлөр. Биздин кимин ошо мөңгү менен башталат. Бүгүн Кумтор алтын кенин иштетип жаткан Сентера Голд компаниясы кыргыз өкмөтү менен айлана чөйрөнү коргоо жана инвестицияны өнүктүрүү боюнча стратегиялык келишимдин шарттарын аткаруу мөөнөтүн дагы узартуу тууралуу макулдашышты. Буга чейин өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиев Кумтор менен келишимди кайрадан карап чыгаарын жарыялаган. Андыктан Кыргызстандагы башы көрүнгөн экономист, тоо-кен тармагы боюнча эксперттер чогулуп, Кумтор боюнча өкмөткө бир топ сунуштарды беришти. Кыргызстан кандай жагынан алданды ошо боюнча мына бүгүн биз төгөрөк стол өткөзүп атабыз. Мунун баардыгы жөнөкөй сөз эмес. Муну документтер менен далилденип атат, расчеттер менен далилденип атат. Мунун баардыгын биз мына азыр жаңы өкмөткө берген жатабыз. Себеби алар жакында мына Кумтор менен Центр Голд менен чогулуп, столго отурушуп, жанагы мурунку келишимдерге макул болбой, мына жаңы өкмөт биз жаңы келишимге кол коебуз деп ошого даярданышат. Ошого мындайча жардам болсун деп мына бүгүн ушундай бир чоң төгөрөк стол өткөзөт. Легендарлуу парламенттин депутаты Ишенбай Кадырбеков Кумторду улутташтыруу керек деп эсептейт. Болбосо ар бир келген өкмөт канадалыктардын алдында алсыз болуп, Кыргызстанга каршы кылмыштуу иштер улана берет. Алар тайбас тапты, биз Кыргызстан калдык. Мына ушундай алакобалда Кыргызстан турат. Тилекке каршы өкмөт бул маселени чечкен орунда ар бир сайын кол койгон сайын туура эмес Кыргызстанга зыян келтирип отурган чечимдерди кол коюп атат. Мына 17 сентябрда Сапар Исаков дагы келишимди кол койду. А жерден сотторго өзүнүн чечимдерди жойгула деген тапшырма берди. Кыргызстан эгемендик алгандан бери Сентера компаниясы кыргыз бийлигин опузалап, коркутуп, каалагандай бийлик жүргүзүп келет. Андыктан Атамекен фракциясынын депутаттары жана анын лидери Өмүрбек Текебаев канадалыктарды кекиртектен кармоочу мыйзам долбоорун иштеп чыгышат. Бирок канадалыктардын миллиондогон долларына азгырылган депутаттар аталган мыйзам долбоорун жыгып коюшкан. Эми Атамекен фракциясы мыйзам киргизгенбиз. Сапаташ, ошондой чоң ишканалар токтотуп коем деп коркутса же атайлап токтотуп коюп элди тукурса мамлекетке каршы жетекчилиги 15 жылга чейин камалсын деген мыйзамды киргизгенбиз да. Эки окуудан кабыл алдык да. А сендер реалдуу коркута баштагандан кийин кечирип коесуңар, урматтуу депутаттар. Ушул жерден бир добуштан ошол мыйзамды жыгытып койдуңар го.
силер жигитип койдуңарбы? Үчүнчү окуудан чечүүчү мезгил келгенде, центр менен чабышып жакалаша турган мезгил келгенде, Курбанбектин атасы кейиттей болуп атты бербей койгон. Законду алып койдуңарбы?